Bismillahirrahmanirrahim. 18.000 alamdın iyesi Allah'ım, candu menen cansыздың piri Allah'ım. O jaratkan Allah'ım, ulu jurtуңду жана энчилеп берген улутуңа себепкер кылып жиберген таасири күчтүү табым Матайлуу кубанычым менен Салимама мен чексиз ыраазымын жана баш ийип таазим кылам. Жараткан Аллам сиздерге узун өмүр, чындын соолук берсин. Мага ушундай жакшы, накай кубанычтуу тартыладыңар алтыным. Алламдын берген сыноосунан мени кыл суургандай сууруп чыктың берекем. Мен өзүм Бишкек шаарында жашайм. Турганыма 28 жыл болду. Мухаммед кызы Фатима. Кызым болсо Токтогул районунда, Үштерек айылында. Орозбек кызы Махабат. 2017 жылы ооруп менин үйүмө келди. Келип апа, менин боюмда бар экен, менде киста бар деп атат. Ошол жыл мен эсимден кетпейт. Ал күн да эсимде, анткени ал күн менин туулган күнүм болчу. Так ошол күнү келип кызым айтканы. Кызым беспокоить этпе, эми аны УЗИден барып билели балам. УЗИге баралы, анан айтат деп Фучике УЗИге бардык. Фучике барып УЗИге түштүк баары жакшы, ден соолугуңдун баары жакшы. Балаң жакшы жатат, кыймылдашы, жүрөк согушу бүт жакшы. Төлкө бир жер мени беспокоить этип атат. Бооруң жакпай турат мага. Бүгүн барып кызым дагы жеңил тамак ичип, эртең кайра келчи, дагы бир эртең менен эрте кайталап көрүп көрөлү деди. Ошо менен келдик үйгө. Эртеси кайра эртең менен 8-де бардык. Кызым жеңил тамак, жыр жемиш менен гана жатты. Андай майлуу эчтеке жеген жок. Эртең менен барып кайра тартылдык. Тартылсак ошол эле подтверждение чыкты. Боорунда альбикакоз деген курт бар экен. Эми муну сен балам эч жака барбай түптүз эле врачка жиберем сени. Врачка бар балам деди. УЗИдеги Фарида Саллахова деген. Бардык врачка, барсак кабыл алды, көрдү, окуду УЗИнин диагнозун. Кайра бизди больницанын эмесине УЗИсине жиберди. Больницанын УЗИсине барып түштүк. Дагы деле ошол подтвержденияны берди. Боорунда альбикакоз бар экен деп. Болгондо да протокто деди. Анан барсак операция кылыш керек балам. Түптү неме делена баланы алдырышың керек. Бала төрөгө болбойт. Майып болуп калат. Муну алдырып эртерээк тез кел балам. Канга өтүп кетсе спасать эте албай калабыз. Канга өткөрбөш керек деди. Жүрөгүбүз түшүп жабыттап калдык. Ошо мен эмне кылышты билбейм, кызым болсо төрөйм дейт. Жок мама, мен төрөйм дейт. Анан айттым. Балам, анда бир 2-3 жерге УЗИге баралы дагы. Анан ошондой эле подтверждение чыкса, айла жок болот балам анда. Деп эмеге ЮРФага бардык, тартылдык. Андан чыгып диагностикага бардык. Аларга айткан жокпуз биз боорубузда альбикакоз бар, ошону билип бер деп. Жөн эле келдик текшерилгени, боорубузду карап берчи деп көрүндүк. Ошондо дагы ошол эле подтверждение болду. Анан айттым, кызым дедим. Болбой калды эми. Врачтын айтканын жазабаска чарабыз жок. Врачтын айтканын жазайлы алтындарым. Кызым угуп кой эми деп анан баласын перервать эттик. Бир жума жаттык а жерде. Ага лечение кылып, бир жумадан кийин кайра барып врачка бардык. Врач көрдү. Операцияга даярдады 2-3 күн. Операция болот деди, УЗИден айткан ошо. Өтүң да вялый болдун деп, алсыраган немеде болуп шалбырап жатат деп. Анан операция кылып, ачып өтүн алды. Бирок альбикакозду алган жок. Ачып эле кайра жапты. Кызым, алтыным, берекем кызым. Мен азыр эфирден пайдаланып сага айтып атам. Мен сага калп айткам. Кести, алды куртун. Эми болор болбос калса калгандыр деп алдадым сени. Жашоого үмүтү болсун дедим. Жашап кетсин балам дедим. Калп айтканым үчүн кечир кызым мени.
Аллам да кечирсин, Алламдын астында да күнөөкөр болдум, калп айттым. Анан болбойт, пересадка печен деди. Эми кистологияга алып барыңыз, мунауну алып, өтүн алып деди. Кистологияга ыйлап алып жөнөдүм. Мага сразу чыгабы бул десем, сразу чыкпайт эже деди. 2-3 күндө чыгат деди. 2-3 күндөн өтмөгө мага тосок болду. 2-3 күндө өттү. Жакшы, анализиңер жакшы деди. Андай эмне деп койчу эле жанагы. Доброкачественный деди, злокачественный эмес, доброкачественный деди. Ошону менен келдик. Кызымды операциясы бүттү. Эмне кылышты билбейбиз. Таблетка жасам деди. Таблеткадан башка бизде эчтеке эме жок. Альбендазол жасам деди. Альбендазолду ичип аттı. 12 күндөй жаттык. Операциядан кийин үйгө чыктык. Үйгө келдик. Дагы деле ошол альбендазол. Анан башка УЗИ, башка эмеге жиберген эмес болгон ошол өзүнүн эле больницадагы УЗИсине. Анан биз өзүбүз 2 жерге тартылдык. Андан кийин ошол эле больницада да бир көбүнө кайрылып көрөлчү. Бул операция жасабаганынан эле эмне дер экен деп барып. Байке ушунтип операция болду эле. Менин кызым операция болуп атканда сиз жок элеңиз. Анан ушуну кандай кылса болот деп кагазын көрсөтсөк, силер эмне жанагы увеличить деп тарткан немеге көрүнгөн жок белеңер, ага жиберген жокпу деди. Жок, ага жиберген эмес. Ал эмне эле десе, Турциянын өзүнүн эмеси бар, бул жерде аппарат, ошого түшөсүңөр 10 000 сом менен, 10 000 сом эле 5 000 эле эметпей эсимде калбай калды ошо. 10 000 тегерек болуш керек эле. Түшөсүңөр деди. Ал ошол так көрсөтөт, кайсы жерде, кандай жатат деди. Болуп турбайк, ага да түшүп келели дедик. Макул деп ага да түшүп келдик төлөп. Кайра келсек, балам жасаш керек экен операция деди кайра. Анан мен деле баягы биринчи ачканда эле айтты да, кайра ачканга болбойт. Сразу эле немеге алып баргыла пересадкага деп. Анан ошо менен кызым эметти, жок байке, мен операция жасатпайм болду. Эми Кудайдын салганын көрөмүн. Эмне болсо да балдарымдын маңдайында турам. Балдарым менен болгум келет деди. Ошону менен кызым балдарынын жанында, менин жанымда болду жайлата. Жай бүттү. Сентябрь болуп үйүнө кетти. Үйүнө барып күлөөсүн өткөрүп. Эми бияктан эми кызым барганда үйдө оокат кылган чоңураак киши жок. Же мен бара албайм, жанында тура албайм. Жолдош экеле деп инимдин 10 класс окуй турган кызын сурадым. Берекем кызыңды берем, менин кызым жанында болуп. Тамагын жасап, кирин жууп турсун. Эми кирди деле машинага жуйт балам. Үйүн тазалап, караан болуп турсунчу дедим. Отказ берген жок өлөкөлөрүм. Бир тууганда макул болуп кызым берди. Аны кошо алып бардык. Ошентип тилөөсүн өткөрүп бүткөндөн кийин кызым айтты, апа деди, айтчы мага ачыгыңды. Канча срок бар деди мага. Канча жашайм, мага ачык айтып койчу деди. Айттым, жок, мен ачык айта албайм балам. Мен кайдан билем сенин канча жашарыңды? Мен Кудай билем, аны бир Кудай билет алды. Сага врачтар айтты, сен мага айтпай атасың деди. Жок, алтын, мага да айткан жок аны деди. Аны да мен уккан жокмун алтыным. Ачык айткан жок дедим. Ачык айтса мен ушу жерде турат белем, ыйлап сыктап жүрбөйт белем, кара жаным дедим. Менин үмүтүм зор дагы деле. Сени сактап калууга баардык немемди күчүмдү жумшайм балам дедим. Ошо мен ал жерде тура албадым. Күйөө балам ошол жерде бир Кытай деген айыл бар экен. Ошол жерде дагы бир киши бар. Апа ошол жака алып барып келеличи деди. Аякка алып бардык. Алып барсак көрүп, чөп дарыларды жазды. Мына чөптөрдү мынтип чылай жесиң, антип ичесиң деди. Макул дедик да кете бердик. Болбойт экен дедим. Ал балам аякта өзү менен өзү алышып, семьясы менен алышып кала берди. Мен болсо жүрөгүм сыздап, бишкегиме келе бердим. Келип биякта тынчыктай албайсың, же тура албайсың. Изденесиң, суранасың. Сурадым, издедим. Айлам кетип бир аэропорт жакта бир неме бар экен. Күчтүү экен, жакшы угаттыр дешти. Аны да угуп барып көрөйүнчү деп ага да бардым. Барсам. Неге келдиңиз эже деди. Ой, кызым ушинтип албококоз менен ооруп калып келдим. Кызым өзү токтогулда. Мен өзүм келип атам, сурап билейинчи, ошону келсе болобу, айыктыра аласың деп ошентсем. Ушинтип отурду да мени карап туруп эле молдочулук деп койду.
Түшүнгөн жокмун. Эмне молдочулук? Бала жактанбы, мен жактанбы? Ал эмне молдочулук десем, жооп берген жок. Төбө барбы деди. Кайдан төбө болот? Төбө жок деди. Төбө ырбачы менен Кочкорго кеткен жолдо төбөлөр көп го деди. Аякта көп болгону менен мен аны кантем дедим. Ошо төбөнү сийдигин бериш керек деди. О жараткан Алла кечир дедим. Ошо мен унчуккан жокмун. Болуптур дедим да рахмат дедим, чыгып кеттим. Ыйлаган бойдон. Ошо жерде ошо айылда ийнимдин кайнежелери турчу эле, ошолордун жанына барып, аларга ыйлап сыктап ошо жерде ушу айыктырат дегенден келдим эле, ушинтим эле деп ал жерде чай ичип отургандан кеттим. Үйгө келдим дагы деле. Эрмен ичсе жакшы экен дейт, эрмен бердик. Карышкырдын өтү жакшы экен дейт, карышкырдын өтүн бердим. 2 жолу таптырып бердим. Таекелерим, рахмат таекелерим да ошентип колунан келгендерин жардам берип, мага өтүн салып жиберип атышты. Аны мен кызыма токтогулга салып аттым. 2 өттү эчти. Ушунчалык ачуу. Жан деген керек экен да. Жанды сакташ үчүн эмнеге болсун барат экенсиң да. Бала үчүн баарына барат экенсиң. Баарына макул экенсиң. Күнөөгө батат экенсиң. Балдарым айыксын деп канчалаган өтүлө ошол тоюн сийдигин берди. Ошол эле кубаныч айтып аткандай, эшектин сүтүн, иттин майын, чочконун майын дегендин баарын бердик. Аллам кечирсин аны. Жакшы болуп кетет деген үмүт менен күнөөгө баттык. Кечирип койсун Алла. Ошентип кызымды эмне кылышты билбей, советский горкийде Индияга алып барчу эмелер бар экен дегенен ал жерге да бардым. Кыздарга айттым, ошо жанагы Турциянын тарткан немесинен дискасын сурашты, бердим, көрүштү. Көрүп туруп, апа пересадка керек экен, пересадкасы болбойт экен апа деди. Канча болот десем, $35,000 деди. $35,000 мен анын операциясына төлөсөм, өзүмдүн барып кайра келип ошо жерде тамактанып ичип жегеним баскан турганыма дагы керек болуп турат. Өзүм болгону базарда соода кылчубуз сиңдим экөөбүз. Алыбыз күнүмдүктөн чыкпайт, ашпайт, эми кенен жетет өзүбүзгө, сурабайбыз бирөөдөн. Бер дебейбиз, өзүбүз каржылайбыз. Аллама да ыраазымын, ошону буйруп, ошондон насип кылып атты бизге. Анан кантип табам эми $35,000? Айлам жок эми, үйдү сатам. Ошол ийнем салып берген үйүм бар эле, ошону сатам. 35-кө өтүп берсе калганын эптеп жолдаармын, элим барго деген үмүт менен сатам деген ойго келип токтодум. Бир күнү базар, бир күнү үй, бир күнү эме болуп, үйдө деле отурбайм, нормальный да тамак жепейм. Оюм жатсам да, турсам да ошол. Жараткан Алла айыктырып берет баламды деп эле тилейм. Жараткан Алла жардам берим үчүн ошо протокто эмне үчүн айыккан, алып койгон жеринде эмес деп да тилейм, ыйладым. Ошентип бир күн ош базардан кайсы маршрутка түшүп калдым. Бир маршрутка түшүп калдым, бир жака барам деп түшүп калсам, өзүмдүн аяшыма жолуп калдым. Ой, атыр кайдан сен? Каяктан келатасың? Ошентип жүрүм, каяктансың? Кандай жүрөсүң? Жашсың деди. Сүрашып калдык. Анан эмне болду? Кандай жүрөсүң? Настроенияң жок го? Эмне болгонсуң деди. Настроениям жок деп ыйладым. Маршруткасында отуруп, артында отуруп ыйладым. Кызым ушинтип Албекке көз болуп ооруп, ушундай болуп атат дедим. Десем эле, атыр, ыйлаба. Давай телефонду мага берчи, мен сага телефон берем деди. Ошол маршрутканы айдаган бала өзүмдүн аяшым. Ошол балдарыбыз кичинекей кезинен бери качып билишип жүргөн аяшыбыз Дүйшөн деген бала эле. Анан ал айтты, атыр билесиң, менин колум кандай экзема эле, колум кандай жара эле деди. Колун көрсөттү, айдап жүргөн урулда колу кайдимки азыркы биздин колдой болуп татынакай болуп калыптыр. Дүйшөн жакшы болгон турбайбы? Жакшы айып кеткен турбайбы? Эмне кылдың десем. Ушундай бир кубаныч деген табып бара алатчы да. Ой, арча бешикте ошого барып, ошондон айыктым деди. Каражан, билесиңби десем, билем деди. Мен телефон жасап ал деди. Анын телефонун алдым, өзүмдүкүн бердим. Мен Бишкекке келгени деп деле бири-бирибизди көрүшө элек болчубуз. Ошол көрүшкөнүм болду. Ошол аяшыман алып телефонду, анан ал айтты,
интернетте китептер чыккан атыр, интернетти карап окусаң деди. Макул дедим. Үйгө келдим. Шашпай интернеттен сурап, Google'дан сурасам, улам бир нерсени ачат, улам ар кайсысын ачат, ушундай нерв болом. Эмне улам бирдемени көрсөтөт, мунусу шак көрсөтпөйт экен го деп. Кайра düşөнгө чалдым. Төшөмүң жакшы ачпай атат, улам бир нерсени болдогон нерселерди мага ачып берип атат. Кайра эмет берсең бир кезде чыгат деди. Бир күнү Кудай жалга отуруп эметсем чыгып калды. Китебин кайра окудум. Кайра башынан аяк окуп, жатып алып окуйм, күндүз да окуйм, бош бола калсам эле ошону алып ачып окуйм. Анан ойлондум, бир убакта дагы ушинтип бир сыноо башымдан өттү эле. Ал кызымды дагы ошентип алыстан аралыктан дарылап берди эле бир табып апабыз. Анан ошону эстедим дагы, точно ошондой экен. Буюрса, менин махабатым ошо кубанычымдан айыгат экен. Кубанычка барганга аракет кылайын дедим. Барып айтып көрөйүн. Анан мага Кубаныч айтып берет да дедим. Анан düşөнгө чалдым. Кубанычтын кандай кылып барсам болот адресине десем, атыр койтур, мен жаздырайын. Экөөбүз чогуу барабыз, мен алып барам деди. Дагы бир аяшы бар экен. Ошол аяшын кошуп, мени кошуп бир күнү жазылып, ноябрь айында бардык. Мына ушул ноябрдын канчасы экенин билбейм, 10 беле, 15 беле. Ноябрь айында барганбыз 2017-жылы. Анан макул дедим, жазылдык баланчанчы күнү, саат баланча кечки 5-ке деди. Кубанып, кубанычым коюнуна жетпей, Кудай ушундан үмүтү көрө алам деп сүйүнгөн бойдон ал убакыт өтпөйт, ал убакыт күтүп атам. Ошентип түшөндү ээрчип алып, маршруткага түшүп алып бардык аларчага. Кирдик. Ушундай аурасы таза, өздөрү сүйкүмдүү, мээримдүү, эң жөнөкөй пенделер экен. Анан айтты ушинтип, бул аяшым, кызы ушинтип каты ооруп, ушундай болуп келди деди. Келинчеги Салима турат. Киресиз азыр эже, кирип айтыңыз, анан сизге айтып берет деди. Ушундай жүздөрүнөн нур тамган алтындарым, ушундай кабыл алгандары дагы ушундай сылык, келпек, ушундай жөнөкөй, карапайым эле. Ушундай сүйүндүм, Кудай бере көр деп. Кубанычка кирдим бир жолу. Ыйладым, айттым. Кубаныч дедим. Мен кызым ушунда протагында экен, ачып эле жаап койду. Ажал менен неменин ортосунда турат балам дедим. Кандай кыласың? Турцияга же Индияга алып бар деди. Барсам $35,000 деди. Андан кийинки дагы расходторума да керек болуп атат. Үйүмдү сатсам 35,000 болсо дагы ар жакта дагы керек болуп атат десем. Алтыным эже, эмнеге үй сатасың? Эмнеге сатасың? Сатпайсың эч кандай үйдү. Ошол үйдө турасың деди. Кубанычымдын айткан ошол сөзү, ошол мамилеси азыркы бүгүнкү күнгө чейин жүрөгүмө бекем сакталды. Бекем түйүлдү. О, Кудай, кызым уш жерден айыгып, бутунан туруп, мени Кубанычка бөлөсө экен дедим. Буюрса жакшы болот деди. Айттым, алтыным, оозуңа май берекем дедим. Оозуңа май. Айыгып кетсе эле болду, бирок кызым келем деп айтат. Мен башка да бир 2-3 жерге алып бардым эле. Эми сага кантип алып келем? Сага келтириш кыйын болуп турат го десем. Эжеке келет, ыйлабачы. Көз жашын көрсөтпөчү деди. Болгон жокмун. Ыйладым, анан сурандым. Кубаныч, сеансыңа мен өзүм отуруп суранып тиленсем болобу дедим. Кызымды сурайын, кызымдын ден соолугун тилеп отурсам болобу дедим. Ой, алтыным эжеке, болот. Эмнеге болбосун? Болот деди, олтура бериңиз, келиңиз деди. Жарайт кызым, эртеңден баштап келем деди. Кызым келсе болду деди. Кызым айтсам, ой апа, мама, алып бардың го 2-3 жер. Кечке эле ошондойлорго ташый бересиңби мени деди. Буркурап ыйладым. Жаным балам, мен сага жамандык каалабайм. Эне деген баласын көмбөйт го балам, чуңкур казбайт го. Кайра сени ошол жерден чыгаргым келет го алтыным. Келгениң жакшы болот эле балам десем, унчукпай трубканы коюп койду. Ошо менен ыйладым. Жалынып, үйдө да ыйлайм. Кубанычтын сеансында барып отуруп да ыйлайм. Кубаныч сүйлөгөн сайын мен ыйлайм.
Қуаныштың ар бир айтканы менин күнөөмдөй болот. Ушу сеанс баштылардын астында кубаныч бир кичине эме өтөт. Ошонусун угам, ыйлайм. Суранып отуруп да ыйлайм. Өзүмдү деле бир сураганым жок. Өзүмдү деле бир эметкеним жок. Анан 2 күндөн кийин киресиз, эжеке, өзүңдү карма, сага да ден соолук керек. Сен өзүңдү да ойло, эжеке деди. Ой балам, мен баары жакшы, меники баары сонун. Менин балам айыгып кетсе болду, кызым айыгса болду деди. Ошо мен суранып отурдум 3 күн, 3-4 күндөн кийин бекен чалып калды. Мама, барайын дедим. О, кызым, алтыным берекем, келе кой. Бирок 4-5 күнү келбе балам. 5 күнү кел, 6 күндөн баштап барабыз кечүгүм дедим. Сүйүнүп кеттим. Келип эле Кубаныч кайттым. Берекем, кызым келатат. Сенден кызым айыгат буюрса дедим. Мен сага жүрөгүм негедир ушунчалык чабат. Ушунчалык сени жакын кабыл алдым. Айыгат сенден махабатым дедим. Ал бир Алладан, эжеке, мен айыктырбайм, Аллам айыктырып берет сага. Буюрса болот, баары жакшы болот деди. Ошону менин кызым келди. Ошо кызымды ошол Кубаныч мата жолуктурган, жана мени жолуктурган. Жанагы аяшыма да ушу эфирден пайдаланып айтып кетейинчи. Дүйшөн алтыным Замира экөөң тең бактылуу болгула. Ушу Кубанычка жолуктуруп, мына кызым Кубанычтан жакшынакай болуп айыгып бутунан турду. Силерге сага ыраазымын, 2 дүйнө. Аллам сага ыраазы болсун. Эч качан жамандык көрбө, ооруба. Замира экөөң бактылуу болгула. Тең арып бир жастыкта далпайган байбай чабышка болгула. Балдарыңардын жакшылыгын көрүп төрүндө кадырлуу барктуу карылар болгула, алтындарым. Силерге каалаганым ушу. Силер мени себепкер кылып ушу Кубанычты таап бердиңер. Рахмат силерге, ыраазымын. Силерге да таазим, алтындарым, берекелерим. Ошентип Кубанычка келип кызым да отура баштады. Отуруп бир жума отурду, 14 күн сеанс болчу. 14 күн отурду, кетти. Бөклөп араң келет, алы жок, шайы жок, апарык, сөөгү саналат. Киргенде Кубаныч айтты, Кубанычка мен кызым менен чогуу кирген жокмун. Кызымдын өзүнүн оозунан уктум аны. Бирок кызым интервью бергенде айтып жашып отурбайын дегенби, кыска нуска эле жооп бериптир. Ана мен кененирээк айтып кетейинчи дедим, алтыным. Кубанычка киргенде Кубаныч тамырын кармап туруп айттыр. Кызым, жакшы болот баары, жакшы болосуң. Сен жашсың. Сен али жашсың. Жаман эмес, аркасында артыңда 2 балаң бар экен, бир кыз бир уулуң. Кур эмес экен учуң балам. Сен үмүтүңдү үзбө, баары жакшы болот. Эмнеге сен аркы дүйнөнүн кишиси болуп жыйналып алдың таптакыр? Жыйналба. Сен аяктын кишиси эмессиң. Кайт бул дүйнөгө. Кайт кызым бияка. Кайт деп айтты дейт. Кызым өзүнүн оозунан уккан, мен Кубанычым мага айткан эмес. Кызым айтып келген. Ушинтип айтты. Мен ишендим, мама деп. Кайт деди. Сен ал балдарыңа азыр мен бул балама муну алып берип коеюн, кызыма муну алып берип коеюн деп чуркап жанталашып атасың. Ошол алып бергениңдин баары эмне, сен өлсөң калбайбы? Ошонун баары калат. Сен жок болосуң. Наоборот, сен керексиң ошолорго. Сен өзүңдү карап, өзүңдүн ден соолугуңду бекемде балам деп Кубаныч айтыптыр. Ошо менен кызым дагы кызымды ушундай акыл менен, ушундай бир акырындык немеси менен өзү имерип тартты, өзүнө ишендирди. Менин кызым ишенди. Чындап аркы дүйнөнүн немеси болуп калганын айтты. Анткени бир күнү сеансына барып такси менен келатсак, таксистке да айтты. Кубаныч атамдын берип аткан дарысынын куну жок деди. Куну жок. Мен айтат элем, эртең менен туруп жанымда жолдошумду көрдүмбү деп ыйлачу элем. О Кудай, көрдүм деп. Аркы комнатага кирип балдарымды көрдүм. Ыраазымын Алла дечи элем. Эшикке чыгып, сен берген таза абаңды жуттум Алла дечи элем деп аны да өзү айтты. Ошол таксистке. Таксист айтты.
Силер кайсы дүйнөдө жүргөндөй сүйлөп койдуңар. Мен сказкада жүргөндөй болуп калдым го деди. Балам, анын баары чындык дедим. Ал башыңан өтмөйүнчө сен түшүнбөйсүң балам. Башыңан өткөн киши түшүнөт. Башынан өтмөйүнчө эч ким түшүнбөйт. Чомок болот азыр бизге дедим. Анан таң калып калды. Мен да кызыма, Берекем ай, ошонун баары кабыл болуп ошол аман эсен айыгып кет деген неме менен жүрдүк. Ошентип 1,5 жыл өттү. 1,5 жылда курту түштү десем болот. Мен айтам кызыма ага чейин. Кызым, горшокко отуруп көрчү, мүмкүн көрөрсүң десем. Мамам мени кичинекей баладай горшокко отур дейсиң да, мен кичинекей ошондо отурат белем. Туалетке барам деп урушту. Мүмкүн ошо көрөмбү деген немеде болуп атам, мен үмүтүм дедим. Менин эмем ошол болуп атат десем, койчай мама деди. Жок, каякта бир нерсени айтпай деди. Чыккан жокмун, туалетке барам деди. Бара кой деди. Анан бир күнү эле ошо жайында келип, 1,5 жыл болгондон кийин эле туалеттен келип эле үйдө жүргөн жайкысына каникулда, балдардын каникулунда. Анан мама, бер келсең сага бир нерсе көрсөтөйүн деди. Анан көрсөтө кой балам, эмне болду дедим. Сүйүнчүң барбы деп ошончун. Туалетке кирсем мына мындай түштү деп туалетный бумагага ороп көтөрүп келиптир. Акырын бисмиллахиррахманиррахим деп жаздым. О, жараткан Аллам. Карасам майда курттар. Ой, мындай түшүп аткан турбайбы балам, курттарың түшүп аткан турбайбы? Сүйүнчү Берекем, Гүлөкөм, сүйүнчү дедим. Десем, үйдөн да ушундай болгон, үйдөн да көп түшкөн, мындай түшө элетет го мама деди. Оозуңа май Берекем, түшүп аткан турбайбы? Кубанычымдын эми түшүп аткан турбайбы? Кубанычымдын касиеттүү Куранынын деми түшүп аткан турбайбы? Көрдүңбү? Куранда кандай эм, кандай дем бар. Куран менен кандай айыктырса болот, түшүндүңбү кызым дедим. Анан мен телефонума тарттым. Аны чыгык менен чукуп, ар чукуйбуз, бер чукуйбуз. Жанагы эле Балырда илгери биз бала кезде көрчү элек, азыр көп көрбөйм го. Баканын көнөч баштарындай болгон курт экен. Ошого элестеттим да мен, көнөк баштар экен депчи. Анан сүрөткө тартып алдым. Кубанып эле үйгө кирип Салимага чалдым. Салима Берекем чалдым, алды. Салима Берекем, сүйүнчү десем, болсун эжеке, болсун деди. Буюрса махабатымдын курту түшүп атат деди. Оосуңузга май эжеке, болсун деди. Силерге чоң ыраазымын Берекелерим, алтындарым, күчүктөрүм. Аябай чоң ыраазымын деп ыйлап. Ошо менен телефону сөчтү. Аны алып анан приемга бардым, телефонду көтөрүп алдым. Кирип, кубанычыма сүйүнүп, телефонду көрсөтүп, мынакей Кубаныч тартып алган, мына түшүп атат буюрса деди. Кубанычты көрүп туруп, Куран жараткан. Кээ биринин куйруктары бар экен деди. Ооба, кээ биринин куйруку бар экен, кээ бири баштары көнөк баш. Мен баканын эле немелерин окшоштурдум десем. Ошол экен деди, Кудай Албика көз деген ушундай курт болобу дедим. Жок эжеке, Албика көз ар кандай түшүп атат, ар кимдики ар кандай болуп атат деди. Дедим, башкача бекен десем, башка түрү да бар экен, башкача түшүп атат, ар түрдүү болуп түшүп атат, билбейм эже деди. Оозуңа май балам. Мына сенден айыгат дегем, айыгат. Сенин маңдайыңда отуруп атабыз го, айыгат деп эле. Ошентип, Алламдан буюрса айыгат деди. Ошону менен ал жерде да ыйлап, сүйүнүп алып кеттим. 18 жыл экен да түшкөн. 19 пандемия башталып кетти. Пандемия болгондон катташа албай калдым. Эми аларды эле көргөн жокко деген жокмун. Чалган да жокмун, байланышкан жокмун, кызымдан коркуп. Ал ошол кезде кызым да боюнда болуп калды. 19-жылы Айлин деген кызды төрөп алды. 12 ноябрь күнү, так 12 ноябрь күнү. Как раз 17 2 жылдан кийин төрөптүр. Төрөп алды. Төрөбөйт, болбойт деп аткан жерден ада болду. Мынакей дедим, кызым, сени төрөбөйт, болбойт, вообще көтөрө албайсың деди го. Өзүңдүн күчүң менен, өзүңдүн аракетиң менен эле төрөп алдың го. Кубанычымдын касиети Кураны Каримдин деми менен эле төрөп алдың го, балам. Мына баары жакшы болот. Айыгат деген ушул. Мына баламды жоготтум деп аттың эле. Балаңды кайра тарттың. Уурду табылат бекен? Уурду турат бекен, кызым? Уурду турат, мына ушинтип. Сабыр керек. Только кичине сабырдуу болуп, кичине токтоо болуп эмеп турсаң, Алла Таалам берет деди.
Ошентип мынакей карачы, кубанычым кандай, $35,000 куткарды сени. Мени да куткарды, эжеке үйүңдү сатпа, саттырбайм сени деп. Рахмат Кубаныч, Салимам экөөң. Чексиз ыраазымын. Мени кошо дарыладыңар. Кызым эле эмес, мени кошо дарылап, мени айтып атты. Эжеке, өзүңдү да дарылап ал эжеке. Өзүңдүн бооруң да бар экен. Боорду май басыптыр. Өтүң коюланыптыр. Табарсың да бар экен. Башың да бар экен. Буту колум оорчу, тиземе чейин сыстап, мустап. Кырашыктар тим эле жылбай. Акырында өпкөңдө бар экен эже, оң жак өпкөңдө бар экен. Анан кишечниктериңде бар экен эжеке. Алардын баары жакшы болот буюрса деди. Мен жакшы болом буюрса деди. Мен Кубанычтын чайын, мен өзүм негизи кызыл чай иче албайм. Ачуу кычкылдай жей албайм. Негизи өзүм бала кезинен таттуудагы эме чайга салып ичпейм. Бала кезинде тишим катуу ооруп, ошондон кийин эле чайга таттуу кум шекер салбай ичип калгам. Сүт чай иччимин. Анан карандай чай вообще иче албайм. Суу эле ичем. Кычкыл айранды ичпейм. Кычкыл нерселерди вообще ичпейм. Анан айттым, Кубаныч дедим, мен сенин чайыңды кантип ичер болдум экен, ичем бирок ичем дедим. Мен кызыл чай иче алчу эмес элем, бирок сеникини ичем дедим. Ошентсем эле чесиз эжеке деп күлүп койду. Үйгө келип сыйынып отуруп, Кубанычым айткандай, анын ичпе деген, жебе деген кызым экөөбүз аткарып. Кудайга шүгүр, мына өзүм да чуркап жүрөм, басып жүрөм. Кызым да айыкты, куландан соо айыкты. Азыр мына жакында эле мына сиңдисине ат башыга барып келдик, тамынын тоюна. Ат башы эмес, Бишкек араң жетчи кызым. Онтоп, онуп, тамагы чалбай кенедей денишчи. Азыр мына Токтогулдан чыгып, ат башыга жетип барып келди. Чоң кубанычтамын. Кантип ана мен кубанбайм, кантип ана мен айта албайм. Кубаныч менен Салимама чексиз ыраазымын. Аллам ушуларды бир жастыкта тең арытып, бактылуу дөөлөттү карлык берип, ага туугандары менен, эргежелдери менен аман болсун. Уул кыздарынын, уулдун урматын көрсүн. Кыздын кызматын көрсүн. Келиндин мээримине балкысын. Күйөө баланын сыйына төрүндө отурсун. Мен буларга ар дайым жүрөгүмдө Кубаныч силер. Ар дайым жүрөгүмдө, көкүрөгүмдө, башымда сакталасыңар. Ушунчалык нерседен врач алып кала албаган. Пересадка жасайбыз дагы, операция дегенден алып чыккан Кубаныч, кылдай суурап алып чыкканыңа чексиз ыраазымын Салимам экөөңө. Ал эле эмес небереме, немеремдин улукман атасы болдуң Кубаныч. Салимам умай энеси болду. Жаркылдаган ушундай неберелүү да болдум. Бар ордуна келди. Бар ордуна болду Кубанычым айткандай. Мен кубанычтамын. Кубанычым мага эле эмес. 30 жылдан бери канчалаган миңдеген кишилердин жүрөгүнө Кубанычын тартуулап, сүйүнүчүн тартуулап отурат. Ошондойлор көп болсун Кубанычта. Эшигине канчалык киши кирсе ошончолук, пут кирсе кут кирсин ошончолук. Кубанычыма кааларым чексиз бакыт, чексиз өмүр. Эч качан жамандык көрбөсүн, рызкылары мол болсун. Аллам бак берсин, узун өмүр жаш берсин. Чыңден соолук, рызк-кешик, бактуу өлөттү берсин. Жараткан Аллам сары самур, кызыл чай астыңардан кетпесин. Кара саамал балкымыз капшытыңардан кетпесин. Балтыр бешик жаш бала тилегиңерден кетпесин. Ага тууган эл журтуңардан, эшиңерден кетпесин. Жамандык силерге жакындабасын. Жакшылык силерди ар дайым жандап жүрсүн берекем. Силердин өзүңөрдөн башка бизге окшоп тапкан неберелериңер канча. Менин неберем таятам деп чуркап жүрөт. Тайынем деп чуркап жүрөт экөнү. Азыр да ошол үчөөнү камкор, азыр да таштаган жок. Атасындай камкор болуп турат Кубанычым. Энесиндей камкор болуп Салимам
ошондой күйүп бышып үч баласы менен кызымды кылдып атат. Мен чексиз ыраазымын, өмүр бою дуаман кетпейсиңер. Менин дуамда көкүрөгүмдө сакталасыңар, кубаныч берекем. Өзүмдүн эле 18 жыл айыкпаган зоб деген немен бар эле. Внутренний узловой зоб деп 18 жыл болгон. Мына ошол зобуман айыктым. Былтыр барсам айткан узи. Ой, эже, зобуң вообще эле жок болуп калган го. Болболор болбосо эле неде калыптыр деп. Анан кубанычыма айттым. Кубаныч, 18 жылдан берки зобум да жок болуптур, кубаныч. Карачы, алтыным берекем дедим. Анан кызым дагы мына эмеде обследованияга кайра ошол эле УЗИге барды, ошол эле фучикке барды. Мен менен барган жок. Менин сиңдим менен эч барды. Сиңдим экөө тартылды обследованияга. УЗИден көрүп туруп аябай таң калыптыр. Ой, бул курт деген ой менен жок болчу курт эмес эле го. Кандай жок болду? Эмне болуп жок болду? Эң эле таң калыштуу го деп аябай кайра карады дейт. Эй кыз, сенин бул курттуң кандай жок? Сен уже эч кандай сен немең жок, беспокоить эте турган немең жок экен кызым. Сен каксы кайгыпсың кызым? Сенде эчтеке жок. Эми коркпосоң болот. Эми кандай каласың жашай берсең болот балам. Сен бул оорудан кандай айыктың? Кантип жок болду? Сырттагы шобу кандай болуп турса балам, ичиңдеги курттар ошондой жок шоп дедиптир. Анан кызым шок болуптур. Ош жерден тура калып эле УЗИни тартып аткан кызды мойнунан кучактап эле ыйлаптыр, буркурап. Эжекечимби, эжекечимби? Тыптын эчтеке жок бекен эжеке? Жок кызым, чыпчын айыпсың. Сиңдим айыптыр. Алланын жардамы менен айт. Аллам түз карады. Аллам жардам берди деп. Анан кызым буркурап ош жерде ыйлап, кучактап алып ыйлаптыр. Мына ошол обследованияга барып ош жерден сүйүнүп, кубанып, андан бери кубанычы койуна батпайт. Кубаныч атам эмес, менин кубаныч бир тууганым менен, кубаныч менин байкем деп. Балам ошентип калды. Кубанычы койуна батпай калды. Канчалаган элге, канчалаган кыргыз элиме ушундай кубанычтарды тартуулап, сүйүнүчтөрдү тартуулап отурат. Мына кызым экөөбүздүн жүзүбүзгө нурду киргизип, жүрөгүбүзгө сүйүнүчтү салып, кубантып, жүрөгүбүзгө ыйманды берип, айланайын ден соолугубузду чыңдап берекем, күч кайратыбызга келтирип, кайраттуу, күчтүү бол деп жолубузду ачып, мына эми сен жолуң ачык балам деп отурат. Рахмат берекем, кубаныч. Берекем, рахмат. Кызым дагы мына чексиз кубанычта болуп отурат. Менин эми бир тууган кылам, мен бир тууганым болот. Мен бир туугандай жүрөм, бир туугандай катышам. Ошондой эле болсун. Кыргыз элимне жардам берем деп ошо кубанычым дагы кетпей жүрөт го, өзүнүн сөздөрүндө айтып атат го. Кытайга деле чакырган, Кытайга да барган жокмун деп. Мен эмне өзүмдүн элимди тыштап силерге бизнес кылып келмек белем. Мен элимди көрөм деп. Өзү дагы мындай эмелер жалаң ушундай катуу ооруган, кыйналгандарды көрөт да. Бирок элим да туура түшүнүп, ушу кубанычтын айтканын туура кабыл алып, айткан жанагы өтүп аткан немелерин туура түшүнүп эметсе эле жакшы болот. Жүрөктөрү менен кабыл алса, жүрөктөрү менен ишенсе, баары жакшы болот экен алтындарым. Мына кубанычтын айтуусу менен болду баары. Кубанычымдын муну ичпе, аны ич, муну илге, муну жебе деген азыр го баарын эми жей берет кызым, иче берет. Кубанычы кулагына батпай, кызын эчитип алды. Кызым кубанычка барганда тамырын кармап, сеанска 14 күн сеанска отурасың деди. 14 күн сеанска отурду. Термоска суу алып келесиң деди. Биринчи суу менен тазалайм деди. Сууга 3 жолу 3 термос суу ичти урушойт. Андан кийин чайга өттү. Чайга дуа окуп берди. Оорусуна жараша дуаларды окуйт экен. Ар бирибиздин чайыбыз окшош эле, бирок дуалары башка болот да. Куран Каримде ал кандай башка дуаларды айтат. Ар оорунун ар өзүнчө бир дуасы бар экен. Бөлөк-бөлөк болот экен анын баары. Аны бир эле Кубаныч билет. Биз билбейбиз. Кубаныч ошол аркылуу дарылайт. Анан көпчүлүк айтат, баарыбызга эле окшош чай берип атып, эмнеден айырма дейт. Ал айырма ошол Куран Каримдеги дуалардын айырмасы. Кубаныч өзү деле айтып атпайбы, ошо Куран Каримдин ар кандай дуа менен окулат, ар кимге ар кандай дуа болот, чай окшош болгону менен дуа башка болот. Оорунун немесине жараша окулат. Биринө күчтүү окулат, биринө слабый, биринө орточо, биринө ошондой кылып өзү
алып чыгат да иши кылып ошол жерден. Анан суусун ичти, чайын ичти. Мына азыркы быйыл мына 7 жыл бүтүп 8 жылга кетет ноябрда. Буюрса кызым ошондон бери эле контролунда дагы деле келип чайын алып кетет, ичет. Кайра келип керек болсо чайдын кереги жок болсо кереги жок кызым дейт. Барбы кереги болсо алып кел, окуп берем дейт. Тамырын кармап туруп баарын билип турат өзү. Өзү контролунан чыгарбайт. Кубанычка бир кабылба. Кубанычка кабылгандан кийин жана бүркүт кандай чапчыса эле ошондой чапчып бул айыктырганга аракет кылат да. Айыктыруунун ичинде күрөш жүргүзөт да Кубаныччы. Мен ошон айыктырып чыгарам деп мен айтканын жасасаң чыгасың деди эле. Мына кызым чыкты буюрса. Мен өзүм да чыктым. 18 жыл айыкпаган зоом айыгып отурат. Өзү кубанычта ооруп отурам. Өзүмдү мен кызымды дарылап атып эле, өзүмдү кошо дарылап атат. Өзүмдү кошо эме сурап атат, ушу эжеде оорубасын, ушу кызын тилеп отурат депчи. Анан кантип Кубанычка жакшы сөзүң жок болсун. Кубанычка каалаган нерсеңди алып бергиң келет. Бирок менин колумда эчтеке жок. Бир эле дуамдан башка, бир эле батамдан башка Кубанычка менде эмем жок. Чындыгын айтканда, биздей бейкапарларга, бейбечараларга ушундай жардам берип аткан Кубанычты мен аябай сыйлайм да, ушундай урматтайм да. Менин кымбаттуу, ардактуу кишилерим булар, менин айкөлдөрүм деп айтам. Менин айкөлдөрүм ушулар деп айтам өзүмдүн ар бир сөзүмдө. Аман болгула деп айтам. Аман болгула, элиңерге ошентип көргөзгөн кызматыңардын үзүрүн көрүп, келген адамдардын баарынын жүрөгүнө кубаныч тартуулап, сүйүнүч тартуулап, плюстар көп болсун Кубанычыма. Минустар жок болсун, минус вообще эле болбосун. Бар айыгып кетсин. Кыргыз калкым оорубасын эч качан. Ооруду деген неме болбосунчу. Калкым өзү эле 7 миллион калк. Кенедей эле калкпыз. Кийинки жылы 8 миллион болуп көбөйүп өссүн. Кыргызстаным өнүккөн өлкөгө айлансын. Ушундай Кубанычыма окшогон, Салимама окшогон кандай аял тууду экен элиндей уулду дечи илгери. Кандай аял тууду экен ушу Кубанычым менен Салимама окшогон апакелерине таазим бизге берген. Таазим кылам. Рахмат, чоң рахмат берекелерим. Эч бир тыйын, эч бир эме албастан. Эжекке алды койчу тыштачы 35 000 долларыңды, үйүңдү сатпачы деп туруп кана чыгарып койду мени. Менден бир сом акча алганы жок. Даже кеп алган жок. Ошону кеп кылсаңар ошол акча менен өзүңөр башка бетке чаап кетирем деген сөздөрү болгон. Мына ошонун баарын угуп отуруп, мен кантип ушуларга жаман неме каалашат, кантип бир тууганың дагы эме кыла албайт. Бир тууганың да чогулса ошого жетпейт. Карачы кандай кылып suurуп чыгып берип атат алтыным, берекем, гүлөк. Өмүрлүү болуп, дөөлөттүү, бактылуу, ооматтуу карлыкка жете көргүлө экөөң тең. Тең арыгыла. Кыдырдарып, кылым карыткыла берекелерим. Тилегеним, көптөн көп сураганым ушул Алламдан. Аллам жар болуп жүрсүн ар дайым. Аллам тегерете колдоп жүрсүн силерди ар дайым. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен ар бир айтып аткан сөзүмдү Кудайга тобо деп, Кудайга шүгүр деп, Алхамдулиллах, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллахым улук, Аллахым ыйык деп туруп, Аллахтын аты менен баштаймын сөзүмдү. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгүнкү күнгө ушул биздин YouTube каналга келип, өзүнүн ыраазычылыгын айтып кеткен Мукамбет кызы Фатима эжебиздин ыраазычылык билдиргенине менин дагы өзүмдүн дарыгер катары бул эжебиз кандай максат менен, кандай эмгектерден кийин, эмне себеп менен ыраазычылык билдирип айтып жатат, ошого өз ой пикиримди айтайын. Дарыгер катары эжекебиздин бизге келген бир себеби, бизге айтып аткан ыраазычылыгы өзүнүн кызынын ден соолугунан ооруп, врачтарга баргандагы диагноздору боордо альвеококкоз деген курт бар. Анан экинчиси ушул боорду алмаштыруу керек. Турцияга барып пересадка печень деп боорду алмаштыруу керек. Операция жолу менен дарылаш керек. Ансыз шифа болбойт деген диагноз менен кайрылышкан экен бизге 2017 жылы. Анан бизге келип көрүнгөн, мен тамырын кармап көрүп, бир мүмкүнчүлүк бар.
таопчылык илимдин касиети менен дарыласа болот, операциясы жок деп кабыл алып, бизден бир 2 курс лечение алган. Ошондон кийин шифа таап кетип айыккан. Бизден айыккандан кийин 1 жыл, 1,5 жыл убакыттан кийин ошо мурдагы бизге чейинки көрүнүп келген ооруканаларга жибергенбиз, больницага, УЗИге тарттырып келгиле. Курт боордо, курттардын кандай болду экен, курттар барбы же түшкөнбү деп, боордун акыбалы кандай болду, шифасы барбы, жылыш барбы жокпу деп жибергенбиз. Ошол кезде Кудайга шүгүр, Аллах Тааламдын кудурети менен, ушу Курандын күчү менен шифа таап айыккан. УЗИден берген маалыматтар боюнча альвеококкоз курттар жок болуп чыккан, боор таза болуп чыккан, алмаштыруунун кажети жок деп. Андан кийин анан эжекелер бизге келип, рахматын айтып, ыраазычылыгын билдирген. Жана ошо медициналык выпискаларын, кагаздарын алып келип берип мага өткөзүшкөн. Эжекебиз ошого байланыштуу рахматын айтыптыр. Анан экинчи өзүнүн да ден соолугундагы ооруган жерлери бар экен, зоб болгон экен, жана башка органдарында алардан да шифа таптым деп, айыктык деп өз ыраазычылыгын билдириптир. Биздин бул жерде ыраазычылык билдирип аткан себеп бир эле ниет менен айтылат. Ар дайым айтып жүрөбүз. Аллах Таалама ыраазычылык билдириш үчүн, соопчулук үчүн жана башка ушундай диагноздо ооруп аткан оорулуу бейтап адамдарга жардам болсун деген ниетте айтылат. Бул жерде эми менин өзүмдүн айтайын дегеним, бул Кудай деген киши кур калбайт деп дайым айтабыз. Ушундай жаман диагноз коюлуп, эжекебиз катуу кыйналып, оор акыбалга келип, кыйналып калган экен. Анан бир адамдар себепкер болуп калып бизге келип калат. Анан ушул Кудай Тааламдын кудурети менен Алла Тааламдын бар экендиги, чындык экенин далилдейт. Аллах Тааламдын жараткан дини, Курандын шифа бере турган касиети, күчү бар экенине далил, сөз түрүндө эмес, иш тажрыйба түрүндө далилденип атат. Бардык мактоолор, алкыштар жалгыз жаратуучу Аллах Таалама болсун. Мактоого, алкышка жалгыз Кудай Таалам өзү татыктуу. Ал эми биз болсо ушу Кудай Тааламдын өкүмүн аткарган, себепкер болгон пендебиз, дарыгер. Эми мен ушул учурдан пайдаланып, ушул Фатима эжебизге, кызына, неберелерине чың ден соолук каалайм, узак өмүр тилейм. Мындан кийин да ден соолугуңар чың болуп, өмүр бою ушул оорубай, кыйналбай, жакшы бакубат жашоодо жашаңыздар демекчимин. Аллах Таалама чексиз шүгүрлөр болсун.